Салам алейкум. Кандайсыңар? Жакшысыңар? Жакшы. Салам алейкум. Салам, жакшысыңар? Жакшы. Кана, тез тез кыймылдайлы, бисмилла. Так. По-солдатски кыймылдагыла. Бисмилла рахмани рахим. Жакшылыктар болсун, э. Ушу жолдорубузда жакшылыктар болуп, элибизге кызмат кылган жакшы жолдордон болсун. Так, кимге? Мына журналисттер, силерге. Саламатсыздар. Саламатсыздар. Генералым, сизди китепке жаздым. Кыргыз автономдук жылдыгына конкурска китеп жазып, китепти. Болду, болду. Саламатсыздар. Саламатсыздар. Айткан сөзүңө ээ болушуң керек. Айткан сөзүңө жооп беришиң керек. Мына ошондо гана биз өсүп өнүгөбүз. Мамлекетибиз, Кудай кааласа, мындан ары тартип менен, ыйман менен, Алла Тааланын, Кудай кааласа, бизге берген нуру менен биз өнүгүп өсөбүз баардыгыбыз. Өсөбүз, Кудай кааласа. Эң башкысы, биз ынтымак болойлу, туугандар. Мамлекеттеги 7,5 калктын баары ынтымак болуш керек. Улут улутка бөлүнбөстөн, жер жерлерге бөлүнбөстөн, клан кланга бөлүнбөстөн, партия партияга бөлүнбөстөн биз ынтымак болушубуз керек. Мамлекеттүүлүк дегенде, мамлекетчилдик дегенде, мамлекеттин кызыкчылыгы дегенде баарын артка таштап коюп, ушу мамлекет үчүн деп туруп аракет кыла беришибиз керек. Ошондо өнүгүп өсөбүз, туугандар. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, Умбем клиникасы төмөнкү кызматтарды сунуштайбыз: педиатр, гинекология, стоматология, неврология, хирургия, кардиология, лор, УЗИ жана башка. Андан тышкары массаж жана баардык лабораториялык анализдер. Толук маалымат: +7 925 103 22 77. Биздин дарек: Москва шаары, метро Нахимовский проспект, Сивашская 7, корпус 2. Сиздин ден соолугуңуз биздин камкордо. Азыр азайып калды. Мурда деген көчөнүн баары эле, айылдын баары эле жанагыдай деструктивный деп коет, бузук адамдар көбөйүп кетти эле. Азыр, Кудайга шүгүр, эл азайды, андай адамдар азайды, элдин баары түшүнө баштады, мамлекетке бийликтин иштеп атканын көрүп атат. Бирок ошондой болсо дагы анча мынча адамдарды жер жерлерде өзүңүздөр тартипке чакырып туруңуздар. А биз болсо мыйзамдын чегинде мыйзам бузгандардын баардыгын жазага тартабыз. Мыйзам бузуп кутулуп кеткен адам болбойт. Ошон үчүн мыйзамды бузбай жашагыла, мыйзамды бузбай иштегиле, мыйзамды бузбай жыргап жашаса болот, Кудай кааласа. Рахмат баарыңыздарга. Давайбы, аны четке чыгарабыз дагы, жаңысын алып коюп кете беребиз. Так. Президентибиздин артынан биз үлгүрүшүбүз керек. Үлгүрүп, чуркап жетип, ошол ишти кылышыбыз керек. Мына өзү президент өзү тилек кылып атты эле, мен өзүм ошо ноокатка барып өзүм ачып келейин деп атты эле. Бирок убактысы болбой калды. Физический убактысы болбой калып, ушу кечээ мага тапшырманы берип, өзүң барып кел деп жөнөттү. Ошондуктан президентибизге дагы бир жолу ыраазычылык билдиребиз сиздердин атыңыздардан. Сиздер дагы жер жерлерде колдоп тургула, колдоп тургула.